Sırttan başkaruğa yol jok. Jaman üydü konogu bileyt. Mına uşunday uran menen Borbor kalada eldik yürüş öttü. Anın katışuçuları algaç ata beyitke barıp babalarga bağıştap Kur'an okuştu. Kel keli gelsin, omatı gelsin, yolunuz açık bolsun, jaratkan özü koldusun. Amin. Кыргыздын кынтыксыз сакталып келе жаткан каада салт, үрп адаты бар. Муну эч ким тана да, буза да албайт. Анткени кыргыз дегенде этегин элек, жеңин желек кылган элдин аттуу баштуу инсандары арбын. Эң ыйыктелген биздин курман жандатканын сүрөтүн коюп алып, мен баш ийген эмесмин, силер да баш ийбегиле деп. Анан кийин мына Бакай банкта жылаңаш танып алып 8 мартта стриптиз шоу көрсөтүп атышат. Мунун бардыгы биздин улуттук менталитетке туура келбеген көрүнүш. Бул түү барып жакшылык алып барбайт. Ошондуктан өтө тереңдетпей чектен чыгып бара жаткан ушул НПОлордун ичине мамлекеттик деңгээлде координацияга алып, мыйзамы кабыл алыныш керек деп атабыз. Аша чапкандарын мыйзам чегинде жабыш керек деген ой сунуш менен бүгүн эл чыгып атат. Кылымдар бою сакталып келген каада салт, нарк насилди жок кылууну самагандар бар. Алардын жоосунсуз жоруктары өлкөнүн тынчтыгына бүлүк салып, улутту жок кылууга багытталган. Бул келечек муундун дүйнө таанымына тез таасирин тийгизип, улуттук балуктардын жоголушуна алып келет. Ошондуктан алардын ишмердүүлүгүнө тыюу салуу кажет деген оюн эл өкүлү Бактыбек Райымкулов билдирди. Азыр бир да орган алардын кылган ишин сурай албайт. Ошон үчүн азыр мыйзамды биз тезден кабыл алышыбыз керек. Ант менен бул МПОлорду таза эле баягы остуктан жүгөнү шыпырып салгандай каалаган жерге барып тебелеп биздин аталарыбыздын, апаларыбыздын, кыргыздын улуттук баалуулуктарын баарын тебелеп атат. Анткени ошолордун арасынан баардыгы эле кыргыздын жигиттери, кыргыздын кыздары. Бирок батыштын акчасын алып, ошолордун тапшы заказын аткарып атышат мынакей. Кай бирөөлөр ошол кызматка келсе дагы студенттер алып чыккан былтыр күндөрү болгон. Биз буларга катуу тыюу салыш керек. Керек болсо биздин 7-чи ташка чейин булар тамырлашып кеткен да. Биз Манастын элибиз. Кыз абийири, жигит намысы өлүмдөн өйдө турат. Ушундай ураандар жеңиш аянтында жаңырып, катышуучулар келечек үчүн канын төккөн ата-бабалардын арбагына таазим кылышты. Анда көрүүчү иштейлик. Бардык нерсенин акыл менен калчайлык, таразанын такташындай болойлук. Амин. Амин. Ата-бабалардын мурастары сырткы күчтөрдүн таасири астында тебеленбеши зарыл. Нартуу кыргыз эли жолун улап, көнөрбөс мурастарын келечек муунга жеткириши керек. Мындай максатты көздөп жүрүшкө чыккандардын бири Алатоо аянтында Манастан үзүндө айтты. Ушундай бир коомдук уюмдар тарабынан, ушундай бир катар инсандар тарабынан бүгүнкү жүрүш элдин жалпы кыргыз уулунун жан дүйнөсүнө жарык чачып, бир багыт берсек, бир жүрүш кылып кандай касиетти ойготсок деген максатта болду. Мен ойлойм, бул жүрүш бир нече жолдо уланып, ар бир аймакта болуп, анан эң негизгиси ушул кыргыздын касиетине, кыргыз өзөгүнө, кыргыз өзүнүн өнгөн башатына кайтыш керек. Бул ошол башатка болгон кадамдардын бири деп түшүнсөк болот. Элибиздин эртеңки келечеги кең болсун, төгөрөгү төп болсун, ийгилиги көп болсун. Бул мекенин сүйгөн ар бир жарандын изги тилеги. Айсалкын Нурмат кызы, Эржигит Тилекбек уулу, ЛТР Бишкек.